Капаланба, анткени дагы башка дүйнө, башка жашоо бар. Акырет күнү Аллах Таала Адам атадан баштап кыяматка чейинки адамдардын баарын чогултат. Бул нерсе сенин көңүлүңдү тынчтандырып, Аллахтын адилеттүүлүгүн билдирет. Анткени бул дүйнөдө кимдин мал дүйнөсү жоголсо, ошол күнү табат. Ким бул дүйнөдө бирөөдөн кордук көрсө, ошол күнү кайтарылат. Ким күнөө жасаса, ошол күнү азабын тартат. Немец философу Кант деген айткан: бул дүйнөнүн жашоо театры али бүтө элек, анын экинчи бөлүгү да болот. Анткени бул дүйнөдө кордук көрсөткөндү, кордук көргөндү көрүп жатабыз. Адилеттүүлүктү али көрө элекпиз. Жеңгенди, жеңилгенди көрүп жатабыз. Өч алууну али көрө элекпиз. Ошондуктан баарын адилеттүүлүк менен бүтүрүү үчүн башка аалам болот.